Halkının sanı 50 minden aşık. Alıs kaymakta caygaşkan çay ektiklerden en çoğun goy-goyu bazardan joktuğu. Rayondun eli aptasına bir ele jolu beyşembi günü Kuyruçuk aylındağı mal bazarga barıp soğuda kılıp gelet. Andıktan el ettikleri zarıl buyum gerek bolso. Bazar gündü gütüğü tuğra gelet. O min kuş bizge orat da Kızıltuğa, öydeki zonağa, 100 kilometrge. Misal çay ek açılsa yer ortası olup da. Öydeki zonu da gelet, ıldıki zonu da gelet. Kuşunda yağın çarşındayma oluş gerek de. Su olasın. Soda alğandar andan jüdöyt. Jaŋazar açılsa qan jaman bolsun. Jaman degen bolboyt da jaŋı-jaŋıza, jaŋın işi. Astra jılış kerek. Жакын арада тургундар белгилеген базар көйгөйү чечилгени турат. Кызыл жылдыз, көйгөй, чай эк айылы бириктирилип, административдик борбору чай эк айылы болуп түзүлдү. Дал ушул 3 айыл бир пикирге келип, дал ушул мен турган жерге 10 гектар жер аянтына муниципалдык базарды курууну пландап жатат. Учурда жери маселеси чечилип, долбоору иштелүүдө. Жакын арада курулуш иштери башталат. Мунун ичинде полный баары тең бар. Строительный базардан мал базарга чейин, кийим кече сатканга чейин, автоуна сатканга чейин полный базар ичине түшөт. Азыркы күндө бүт бар мекемелер предписанияларын берип атышат. Ошо предписанияга жараша талапка жооп бергендей, населениядан 200 метр алыстыкта анан үстүндө дренаж казылып, сел отводтагы салынат. Полный проекти да бар, амбары тең. Ошо менен талапка жооп бергендей базар заманбап салынат. 9 жолдун тоому болуп чоң жолубуз ачылып атат. Бүрсө элдин каттоосу көбөйөт. Бул жерде биз ошондой бир үч бөлүктөн турган базарды ачып, районун борборунда элдерге жумуш орун түзүп, элдерге ыңгайлуу шарт түзүү максатында ушул иштерди баштап отурабыз. Реформанын алкагында жуңалдагы айыл аймактар жайыты сугат суусун чогуу пайдаланганына жана аралыгына карап бириктирилди. Райондун 13 айылы 7 айыл өкмөткө кыскартылып, Куйручук айылы Кызарт айылына кошулду. Айыл өкмөттүн алдында муниципалдык ишкана түзүлүп, 20га жакын жумуш орду пайда болду. Ал эми аталган айыл бөлүнгөн 10 миллион сомго жүк-жүктөөчү жана ташыган 2 техника алышкан. Техникалар келгенден тартып айылдагы иштерди тынымы жок бүтүрүүдө. Мындай техника жок болчу айылда. Аябай эле көйгөй жаралчу. Мисалы бир жен суу алып кетсе, аны байлаш үчүн башка айылдардан техника эстеп 3-4 күн убакыт өтүп кетчи да. Биыл болсо мына өз техника менен сууларды убагында салып атабыз. Эки жактан техника эстеген жокпуз. Анан эң өлчөмдө нерсе мусурлар боюнча, мусурлардын жайылып жолго чейин чыгып кетип жатса, мусурду мына убагында тазалап, бүт түртүп убагында иш алып барып атабыз да. Айыл үчүн аябай эле чоң пайда болду. Канча деген жумуштарды кылып берип атат. Мына өзүңүздөр көрүп аткандай бул жерди кылдыртып атабыз. Суу алып кетип эле бул жерде көп жер бар. Ушул жерлерди сугарганга колдончубуз, анан кол менен жапкан сайын алып кетип көп кыйынчылык туудура берчи. Мына өзүбүзгө техника келип, техника менен жаптырып атабыз. Ушул 10 гектардай жер суучат. Теңир тоодо алгачкылардан болуп ишке ашырылган ирилештирүүнүн арты менен Кочкордун Ормонхан айыл өкмөтү дагы аталган 10 миллион акчага айыл четине бардык шарты менен мал базар куруп жатат. Ал жакта унаа токтотуучу жайы да кенен каралган. Мал базардын эскиси Кочкордун ичинде борбордук көчөдө жайгашып, тургундарга жана ары бери каттаган элге ыңгайсыздык жаратып келчү. Ал эми жаз келгенде жанданып жаткан курулуш жана ирригация тармагына дагы чоң пайдасын тийгизген мык жана сетка түйүүчү чакан ишкана Нарын районунун миң Булак айылында ишин баштап, алгачкы продукцияларын сатыкка чыгара баштады. Облустун бардык аймагында өнүгүүгө өрүш алган иш аракеттер уланууда. Нурзаблаев, Бахтияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары, Жумгал району.